Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 29-март 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Черемушкадан сатыла турган үч бөлмөлүү сонун бир квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Сатылуучу квартирабыз мына ушул төрт кабаттуу домдо жайгашкан. Адреси болсо Краснофлотская 5Н деп айтылат экен. 104-сериядагы дом. Мынакей, бул домдун алды. Эң негизгиси, домдун алды жашылдандырылган, анан мына ушундай парковочный местолору дагы бар экен. Бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Черемушканын эң негизги көчөсү болуп эсептелген Абдыкадыров көчөсүн бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Ошол Абдыкадыров көчөсү Краснофлотская көчөсү менен кесилишет. Краснофлотская көчөсүнө кирип, 50 метр жүрүп, солго бурулуп, мына жерден солго бурулуп, бул жака бир 150 метр түз жүрүп келсеңиздер, ушул мен турган жерге келип каласыздар, туугандар. Анан мына бул жер Краснофлотская көчөсү. Бул жака бурулбай, бул жака бир 250 метр түз өтүп кете турган болсоңуздар, областной роддом жайгашкан Черемушкадагы, билесиздер. Мынакей, домдун алды мына ушундай экен. Сатылуучу квартирабыз болсо ортоңку подъездде, биринчи кабатта. Мына ушул квартираны көрүп атасыздарбы? Ушул квартира сатыкка коюлду. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган квартирага дагы келип калдык. Ортоңку подъездге киресиздер, биринчи кабатка чыксаңыздар эле, оң тарапта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Азыр колдон келишинче маалымат алып бергенге аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери жана баасы ушул видеонун экранында жазылган. Өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Үч бөлмөлүү квартира, сквозной, ремонттору өтө сонун, туугандар. Азыр кирип көргөзүп берем. Мына жактагы бронь эшикти ачып кирип бара бересиздер. Квартиранын жалпы аянты 59 квадрат метр. Киргениңизде да мына ушундай прихожкалары дагы кеңири кенен, асты ламинат, ремонттору жакшы. Келип эле жашай бересиздер, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Так, бул жака бурула турган болсоңуздар, санузел жана ошондой эле кухнясы. А бул биринчи бөлмөсү, туугандар, конок бөлмөсү. Анан сатылуучу квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, бүт баардык буюм тайымдар кетет, сиздерге пустой кылып өткөрүп берет. Жалпы аянты 59. Условияларына келе турган болсок, баардыгы бар. Газ, канализация, баардыгы бар, туугандар, центральный отопление дагы бар. Айнек терезелери пластик, темир тосмолору менен, туугандар. Биринчи кабат. Анан ар бир бөлмөдө отоплениянын батарейкалары киргизилген, потолоктору натяжной, жарык бергич люстра, лампа, бүт баардыгы орнотулган. Сквозной квартира. Бул экинчи бөлмөсү, туугандар. Спальный же болбосо балдардын уктоочу бөлмөсү кылып алсаңыздар болот. Ремонттору жакшы. Мынакей, отоплениянын батарейкалары киргизилген, эски батарейкалар экен. Буларды билесиздер, кышындасы өтө жакшы жылытат. Айнек терезелери пластик, темир тосмолору менен. Анан, туугандар, бул тарапта өзүнүн дагы огороду бар экен. Мынакей, төрт тарабы тосулган. Мына ушундай көчөттөр дагы эгилген. Бул жака бир үч очок же болбосо тапчан коюп алып, ушул жерде сүйлөшүп, чай ичип отурсаңыздар дагы болот. Ушуну дагы эске алып коюңуздар. Анан үй ээси бул квартирада көптөн бери эле жашадым дейт. Анан сатып атканынын себеби баарыңыздарга эле кызык болот, ушундай сонун квартирасын эмнеге сатып атат экен деп. Үй ээси айтып атат: азыр бул жерде жер үй салып атам, жер үй алайын деп атам, ошол себептен сатыкка койдум дейт. Наличка, нак акчага сатылат же болбосо кимиңиздердин жер үйүңүздөр болсо, сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Бул үчүнчү бөлмөсү, туугандар, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Мынакей, мына ушундай ремонттору сонун экен, потолоктору натяжной. Анан квартиранын бүт баардык полу ламинат. Мына жакта дагы бир бош орундук бар экен, кладовка кылып алсаңыздар болот. Дагы кандай маалымат берсек? Черемушканы билесиздер, өтө сонун, тынч райондордун бири. Мектеп, бала бакча, роддом, эмне керек болсо, сквер, баардыгы жакын. Пешком эле барып келе берсеңиздер болот. Так, азыр кухнясын көргөзүп берейин. Анан мына кухнядагы эмеректер бүт баардыгы калтырылат дейт. Киргениңиздерде мына ушундай жаңы апапакай кухонный эмеректи орнотуп койгон экен. Вытяжкасы бар, газ дагы бар, айнек терезелери пластик, темир тосмосу менен. Мынакей, домдун алдында көрүп атасыздар, парковочный местолору бар. Эң негизгиси, домдун алды жашылдандырылган. Эми, албетте эле, туугандар, кийин өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Колдон келишинче маалымат берген аракет кылып атабыз. Азыр бул жакта санузелин көргөзүп берейин сиздерге. Охо, санузел дагы өтө сонун, полу, дубалы кафель, отоплениянын батарейкасы дагы мына санузелге киргизип коюптур, жылуу болсун деп. Унитаз, раковина, күзгү, ванна, аристон, бүт бардыгы бар. Анан ал жакта сушилкалар бар, вытяжкалар бар экен, жылтырап, сонун болуп көрүнүп турат. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы, туугандар. Баасы болсо 55 000 долларга бааланды. Албетте эле бир аз кеми болот, эгерде реальный клиент болсо. Анан обмен жолдору дагы бар. Кимиңиздердин эгерде жер үйүңүздөр болсо, үй ээси менен сүйлөшөсүздөр, акчасын келишесиздер, алмаша аласыздар. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сонун үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, сак саламатта калыңыздар.